Салам, достор! ОшМУ жана Түркия Жэнэт фондунун кызматташтыгында ачылган Ыйман гимназиясы 2024-2025 окуу жылына кабыл алууну баштады. Кабыл алуу 8, 9, 10 жана 11 класстарга сынактын негизинде алынат. Сынак кыргыз тили, математика, тарых, логикалык суроолордон болот. Ыйман гимназиясында кандай мүмкүнчүлүктөргө ээ болосуз? Сиз түрк тили, араб тили, дин таануу сабактары, психология, инсандык баалуулуктарды өнүктүрүү курстарына жана 9, 10, 11 класстарды жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо мүмкүнчүлүгүнө ээ болосуз. Андан сырткары үч маал ысык тамак, жатакана, окуу китептери камтылган. Кабыл алууга катталуу 20-майдан 14-августка чейин жүргүзүлөт. Кабыл алуунун сынак күнү 17-август тесттик түрдө, 18-август аңгемелешүү түрүндө өтөт. Кабыл алуу үчүн катталуу электрондук түрдө төмөндөгүдөй болот. Ал үчүн экранда көрсөтүлгөн QR кодду телефон аркылуу сканерлеп, катталуу бөлүмүнө кириңиз. Андан соң берилген суроолорго жооп жазыңыз жана соңунда жөнөтүү баскычын басып коюңуз. Биз менен бирге окугуңуз келеби? Анда төмөндөгү номерлер менен байланышыңыз.